Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri jana jazılıçıları. Biz Oş şaharında Japalak Unabazarından kaytıp jattıp, adat bolup baştadı. Oşol bu jerde it sattan katar jaka gelip, it küçüktördü. Dağı da sizlerge jañdagı malumattar bere keteyin dedik. Bugün 22 avgust 2021 jıl. Tagında jekşembe. Bu jerde Batıl ушул немеден баштай берсек анда? Күчүктөрдөн. Питбул күчүктөр. Питбул бу бардыгы тең. Тазабы же аралашмабы? Энеси атасы алабай. Атасы алабай экен. Энеси питбул. Ургачы эркектер аралаш окшойт а? Эркек ургачылар кандай болуп кетип атат? Канча сомдон? Эркеги 2000'ден ургачылары. Эркеги 2000 ургачылары 1.5 000'ден дейт. Жакшы. Ой, муу кандай кебе? Мында питбул күчүк. Питбул күчүк өтө арыктап кетип турго. Э, жанды эле бирок жаныбарбы? Жаныбар. Жаныбар экен. Ургачыбы? Ургач. Канча деп атасыз аны? 2000 болгон. 2000. Анан муну ит эмне деп аталат эле? Муну дагы өзү мында караганда популярдуу, айрыкча Америка жана Европаларда. Мопс деп коебу. Мопс деп коебу? Э, бир жакты карап койсоң мен жакты. Бетин көрүп коелу. Мына бетин байкасаңыздар, ажайып ит болуп турат. Канча деп атасыз аны? Жашы канча? 3000 1 жаш экен. Питбулду? Питбул 5000. Эркегиби? Ургачы. Ургачысы 5000 экен, а? Эркеги канча болуп атат? Эркеги деле 5000. 5000 болушу. Ушу испаниялыңызды да көп сүрөп атышат да. Мынакей. Испаниял, мен жакын бара албай атам, кээ бирки могу питбулдар да сал коркунучтуу болуп атат. Жашы канча эле испаниялдын? 1 жаштан өтүп калды. 1 жаштан өтүп калды. Ошол канчык? Аны канча деп атасыз? 4000. Анан айтмакчы урматтуу көрүүчүлөр, видеобузду жакшы мындай туруктуу үзбөстөн көрүңүздөр. Себеби мындай билинбеген суроолор пайда болуп калып атат. Баягы ар бир иттин ээсинин номерин айта кетпейсиңер деп. Ушул жерде көрүнгөн бардыгы бир адамга караштуу, акырында ошол номерлерин айта кетем ээсин. Овчарка турат. Овчарка. Бул жашы? Жашы 1.5 жаш. 1.5 жаш. Ургачы канча деп атасыз? 5000. 5000. Эми бул жакка өтө берели. Бул жакка өткөндө мына тайган чыгып атат. Тайган? Тайган кичи ургачы 5 айлык. 5 айлык ургачы канча деп атасыз? Болушу 4000. Болушу 4000. Анан мынолар алабайларбы? Алабайлар. Дөвөт ургач канчыктар кайсы? Мына канчык? Мына дөвөт, а? 6 айлык. 6 айлык. 10 айлык. Мына 10 айлык дөвөт. Канча канча сом бул? Мынар да 5000 бере. 5000 сомдон. Анан питбулду пайда болуп калыптыр, а? Күчүктөрдүн энеси. Күчүктөрдүн энеси, а? Ошо. Аны бөлөк сатасыз дайым, а? Алдан сурасыз. Канча сатып бересиз? 3000-4000ге сатып. 3000-4000ге берип берет экенсиз, а? Анан мына жакта да көлөкөлөп дагы бир ит турат, ал Машка. Машка Лицовачтын булмаска. Аны канча деп атат элеңиз? 3000 сом. Бирок үйгө кайтарган ошолор жакшы, а? Мындай жакшы деп айтылат. Качпай, көбүнчөсү алыс жака кетип калбайт да ошондой иттер. Бир жерде турган иттер болуп кетет. Жакшы. Мына ушундай иттер бар экен, бул аптада көрдүңүздөр. Кимге кызык болсо дагы да суроолоруңар пайда болсо, азыр ээсинин байланыш номерин айта кетем, толук маалыматты ээсинен сурап билип аласыздар. Айтып коюңуз номериңизди. 0779. 0779. Мына жакта кишилер урушуп кетишти. Иттер. Улантып бериңиз. 779. 58. 33 80. Болтур, ишиңизге ийгилик. Биздин каналыбызды колдоп, ушундай видеолор дайыма көрүп турам десеңиздер, лайк басып туруңуздар. Биз дагы үзгүлтүксүз дайыма чыгарып турабыз, эгер көп просмотрду ээлесе видеолорубуз.
Бардыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик.